балабы, эркек балабы ошо бага турмушка чыгып атканын өзү аңдаш керек. Мен жөнлө баягындай эмеге курак болгон жокмун деп, жөнлө бир үйдөн кутулдум дегенин эмес. Шашпаш керекпиз, сапат санга, сапатка эмес, санга өтүш керекпиз. Көбүнчө биз көп ата-энелер менен сүйлөшкөндө ошол же көбүнчөсү ошо балдарымды эртерээк ошо бузул электе үйлөндүрсөм деген максатта үйлөндүрүшөт экен да. Эми эрте үйлөндүргөнүн баягындай айрым учурларында сунушту айтып элем. Нике мамлекеттик ЗАГС менен да катталып, Кудай сактасын ажырашуу болуп кетсе, кыз эч нерсеси калат да. Же атасына барса, атасы уялат. Берден кип кепилдик бере алам. 100% мен кепилдик бере алам. Пайгамбарыбызга бир келин келип арызданган экен атасына. Атам мени макулдугунсуз эле мени турмушка берип салды деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан экен. Сенин эки жолуң бар. Же атаңдын чечимине макул болосуң, же ал никени аннулировать эткенге өзүң аракет жасайсың деп. Биздин Ханафи мазхабында ошо нике кыздын макулдугусуз кыйылбайт. Ошону жеткенин аракет кылып атабыз. Үй бүлөңө кичинекей кезинен баштап ошо үй бүлө түйүшүк эмне экендигин, ата милдети эмне экенин, эне милдети эмне экендигин ошону туура түшүндүрсөңөр, статистика көрсөтүп турат. Ошол эрте турмушка кургандардын көбүнчөсү ар кандай ооруларга чалдыккандыгын, психологиялык, биологиялык жактан даяр болбогондуктан ар кандай запкы жеп жатканын көрсөтүп турат. Болбойт деген нерсени түшүндүрбөстөн тарыхтан мисалдардын келтирип түшүндүргөндө элдердин көпчүлүгү мени колдошту. Себеби туура айтасыз деди. Ушундай баяндарды көбөйтүңүз деди. Себеби биз шариатта деле пайгамбарыбыз айткан кызды мажбурлабагыла деген. Керек болсо жесир аялды да мажбурла деген. Себеби жесир аял өзү билет, өзү тандайт.